Assalamu alaikum ardaqlı körüçülör, amansız darbı, salamansız darbı, kutmanlı hükümünün üzerinden. Bugün biz sizlerge Çiğ oblusunun Kant şaharına jakın kızerden, belgülü bir saraydan satıla turgan simmental parodasında kunajınlar gösöt bereviz. Bizdin çıkarışka nazar salıngızlar. Samdan sapatka, buna Rusya Federasyasından süt et bağıtında kunajınlar keliptir. Buyursa, buna jaş kunajınlar, emi tuğuy turgan, jana buyursa, көпчүлүгү эми кача турган кунажындар. Тагыраак айтканда 1,5 жаштан 2 жаштын төгөрөгүнө чейинки кунажындар. Анча мынчасы бооз, 5-6 болсу. Анан бооз эместери бар. Жалпы башы 24 баш. Бул ангус окшойт бирөөсү, э? Бирөөсү ангус. Буйруса мына ушундай 24 баш кунажындар келиптир. Анда сиздер жаш кунажын алып, өзүңүздөн регионуңуздарга апарып, адаптация кылып, андан кийин туудуртуп мал кылып алам десеңиздер, мына ушул буйруса кунажындар бар туугандар. Кант шаары дегенде билесиздер, Бишкектин күнчыгыш тарабы. Кант шаарынан өткөндөн кийин Токмокту көздөй. Димитриевка деген айыл бар, ошонун үстүндө белгилүү бир сарай да. Мына кунажындар Россиядан келиптир. Мына бооздор мына болду байке, э? Мына. Мына. Ушулар канча? 1-2 айда туйбу? 1 айда 15 жыл. 15-20 күндө, э? Моорек, токол. Моо, токол да турабы. Канча баш бар ушундайдан? Ушундайдан бир 6-7 бар го, жете. Мына, мунугу кызыл токол дагы ушундай экен, э? Мунуку бир аз желини кичирээ экен. Жаңы жерин салып жатса, мындай салып туруп эле туйуп келдир 15 күндө. Биринчи тууттун желин кичинекей болот да. Булар сүт эт багытында туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Россиядан келгенде булар жаш мал. Булардын желиндеринен коркпосоңуздар болот. Мына желини бар экен. Анан эң негизгиси мына көздөрүн карап коюңуздар. Көздөрүнө ак түшпөптүр, э, байке? Жок. Карантинге кирип чыктыбы? Өзүмдүкү жер карантин башап. Башап өзүмдүкү карантин. Болду. 24 баш эттүү келиптир туугандар. Булар сатылат, как уруктук катары. Анан жана арасынан кысырларын келип курбан айтка согун калам десеңиздер, анда сүйлөшүп көрүңүздөр. Ал жагы мен айта албайм. Негизи как порода катары сатылат. Мына өтө сонундар, мына иш жакта, мына көрдүңүздөр, кирип кетти кара кунажынын жанына. Сатылат экен. 24 баш. Бааларыны 100 миң сомдон 130 миң сомго чейин койду. Ар кандай болот. Мында мисалы ангусту алам десеңиздер, келип ангусту көрүңүздөр. Эки мүйүздүүсү бар экен, 2-3. Ошолор жалаң токолун алам десеңиздер, токол жалаң 1,5 жаштык. Өзүм чоңойтуп кийин өзүбүз букадан качырып алабыз десеңиздер, анда көрүңүздөр. Кыскасы 100 миң сомдон 130 миң сомго чейин бааларын койду. Өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Мына бүт баары эле сүт эт багытында ошондо, э? Эт сүт багытында дейт туугандар, э? Мына көрдүңүздөр. Эми жаман эмес кунажындар, баасына ылайыктуу. Жаштары да бар, чоңураактар да, мына мүйүздүү мунугулар, э? Эң жаштары, чоңдору. Мисалы эң жаштары мына астыры көрсөтүп коеюн, мына мунундайлар экен. Мына ушул жерге келип көрөсүздөр. Мына Кыргызстанга булар границадан киргенден кийин карантинге кирип, ветеринар текшерип, вакцинациялары алынат. Баягы бүрчүлөргө текшерилет да, э, бай? Бүт баары бүтүптүр. Эми бул процесс сөзсүз болот биздин Кыргызстанга кирип атканда, туугандар. Жанагы вакцинациялар оспа, моспа, кара өпкө ошолорго каршы берилет. 2-3 түрү бар ооруну. Ошолор мындай берип турунан киргизет, баягы болсо дагы Кыргызстанда көбөйбөсүн деген сөз. Анан бүрчүлөргө текшерилет. Ошол жыйынтыгы чыкканга чейин карантинный площадка болот. Бул жака келгенден кийин дагы мына көрдүңүздөр, карантинный площадка экен. Контакт жок. Буйруса шарт дагы жок. Оозунан шилекей алып агып арыктап кетмек. Капытный гнездо дагы жок. Кыскасы келип эле алсаңыздар болот экен, э? Жанагы семиз да булар, аябай семиз анан. Эми Россияда ким кармайт, биз ал жакта жанагы миңдеп миңдеп багат го. Булар негизи кармалып көргөн эмес дегени, алар жана туулганда эле колду эмизет дагы кийин коюп жиберет, э, 1 жашка чыкканда. Эми Россияда жанакындай чоң чоң базалар да, фермаларычы туулганда карайт сүт берип өздөрү. Бирок жанакы 1 жаш өзүн эптеп калгандан кийин чоңоюп
чоң эле площадкаларга коюп жиберет, гектар гектар ошоякта эле жашап өстүрөт туугандар. Кышы жайчы. Бир минус ошол эле отурат, ачык айтты. Анан семиз, ошон үчүн дагы кишиге карматпаса керек. Бирок жаштыгында сөз кармалат да булар. Биринчи туулганда. Үш. Неме оптом розница сатып бересиз деп айтты. Оптом розница басын чыгарып эле сатып бересиз. А, жанакы этке дегенде живой вес сатпайсыз, э? Живой вес сатам. Живой вес, если алам десе 270 живой вес берем. А, бул. Алам алам десе сүйлөшөбүз. Живой вес 270 сомдон берет экен туугандар. Көрүңүздөр, байланышып көрүңүздөр, мына ушул кунажындар жаккан болсо сүйлөшүңүздөр, 270 сомдон живой вес туугандар. Э, көрдүңүздөр. 270 сомдон живой вес, баарын алабыз десеңиздер дагы сүйлөшөбүз дейт. Нормальный интерес коюп берди. Мына порода жаш кунажындар менен ойнойм дегендер болсо, ээсине чалышып, кан тарапка келип, жеринен келип көрүп кетиңиздер туугандар. Кошумча суроолор болсо, биз сурай албай калсак, ээсине чалып сурап, байланышып сурай бересиздер. Анда эмесе кийинки чыгарышта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.